Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, ошо группалар менен бөлүшө кетиңиздер. Телефон алат элем деген эжелериме, агаларымдын телефон контакттарына жетип түшсүн. Бизде чоң арзандатуу башталды. Билгениңиздердей, Кутман досубуз экөөбүз ушул жерге Моссмарт аттуу ушундай аксессуар, телефон саткан чакан дүкөн ачканбыз. Чакан эле метро Текстильщиктин бешинчи выходунан чыккандан кийин эле мосттун үстүндө, мына Шүгүрдүн жанында эле экинчи этаждабыз. Бул жерге ошол кийим кылганча детский мирлерибиз бар, могул жерде өзүбүздүн чайханаларыбыз бар. Бул жерде парковкалар, мына биринчи выход жакта негизи бекер парковка бар, анан кийин бешинчи выходдун аркы жагында дагы парковка бар. Кимде ким ушул биздин дүкөндөн бир телефон алган болсо, стекло бекер бастырып берет, анан кийин наушниктерди дагы белекке берип атат. Жүрүңүздөр, көргөзөйүн. Келсеңиздер, ар дайым Санжар инем ушул жерде болот. Кечээ дагы мага чалып айтты эле: «Ака, телефондорду алып келип койдум, келип бир тартып берсеңиз, чыгарың каналга», — депчи. Мына кандай телефондор келди бүгүн? Телефондор менен тааныштырып койсом, бул жакта бизде жаңы чыккан модельдер келди: Samsung A05, Samsung 25 5G. Таксиге иштегендерге аябай сонун телефон десем болот. Редмилерди кандай, объемдору кандай, муну мегабайттары кандай? 64төн жогору болот, 64, 128 гигабайттар алып келдик. Сушилкалар дагы бар бизде. 12 эстер 8500дөн турат, 65 гигабайт, а? Бул жакта Хоко, Поко деген телефондор, бул жакта телефондун түрү бар десем болот. Poco M5 S дейт, мына 14 700 экен. Мегабайттары кандай экен муну? Муну аябай жакшы, бунуку 4ке 128 болот. Анча мынчага катып сатып бербейт, биз бир жыл кепилдиги менен беребиз. Мына мындай телефондор дагы бар, караңыздар. Бюджетный телефондор бар бизде. F20 дейт. F20 первый. Гигабайттары кандай буларда? Мунуку 128, мунуку деле иштештери аябай жакшы. Доставкалары бар, ошо жумуштан кийин жеткирип берет. Бул жакта. 10дон 10го чейин иштеп атасыңбы азыр бул жерде? 9га чейин. 9га чейин. 10дон 9га чейин биздин иштөө убактыбыз. Бул жакта Redmi жаңы телефондор келди. Redmi S, Note 12, обычный 12. Note 30 A дегендер 10 500дөн экен, а? 10 500, бюджетный телефон десем болот буларды. Анан арзан, сапаты да жакшы. Ооба, сапаты дагы жакшы. Мынаны ачайлык элек. Могу жерде массажныйлар дагы бар, массажерлор. Булар аябай жакшы негизинен. Бул заряды бар экен. Мына немеси менен, кнопкасы. Анан баягы насадканы алып эле, бир беш алты насадкасы бар экен, а? Насадкалар. Мунун баасы канча? Баасы 2500 болот. Мына скидка кылып беребиз, скидка бар. Телефон алгандарга ошол охохохохо сонун экен. Могу дагычы чакан бардачокко салып коесуздар алып. Зор экен, зор экен. Ошо беш алты насадкалар бар. Подаркага бере турчу болсоңуздар дагы боло берет, аябай жакшы. Наушниктер бар, а? Наушниктер бар. Биз наушниктерге биз азыркы учурда биз акцияга коюп жатабыз. Мисалы, бир эле наушникти бизде аябай сапаты деле премиум качестводо, баасы 3000. Сиз эгер келе турган болсоңуз, кошумча дагы бир наушник алып кетсеңиз болот, 3000ге эки наушник болот. Мына арзандатууну баштады. Арзандатуу. Арзандатуу баштады Санжар. Телефондо сааттар бар экен, а? Саат 3500, 3700, 2500 дейт. Мына чехолдор, могу наушниктерге сааттын түрлөрү бар, наушниктин түрлөрү бар, повербанктар бар, көп нерсе бар. Анан эң эле негизги стеклолор боюнча сүйлөгүн сен. Стекло боюнча аябай көп маалыматтар айттың эле кечээ телефондо дагы. Ошол маалыматтар айтылды. Көп жерде эле мындай карасак, стеклону 500дөн басат, бизде болсо эң арзаны бизде 100 рубль десем болот. 100 рубльге келип бастыргызып кетсеңиздер болот бул жерде стеклону. Телефон алгандарга бекерден басып бере атасыңбы? Телефон алгандарга бекер кошулуп неме кылып атабыз. Аябай жакшы. Телефондорду оңдоп атасыңбы анан өзүң? Ооба, өзүм оңдоп, өзүм бүтүрүп берип атам, буюрса. Анан бизде могу баягылар, видеорегистраторлордун бир төрт беш түрү бар могу жерлерде. Держательдер бар, мына колонкалар бар, мына наушниктер түрүн көрүп атасыздар. Мына стеклонун баардык түрү бар: 15 Pro Max, 15 XR, балабаттардын баары бар, кыскасы, майда чүйдөсүнө чейин стеклолор бар мына. Биз. Мына, айфондун жакшы сапаттагы стеклолор келди. Чындыгында бул удар пударга деле Көргөзүп койчу бир. Биз неме деле кылып беребиз, анча мынча ударга деле сынбайт. Мына, көрсөңүз деле болот, мына. Мына, көрүп атасыздарбы, жөн эле мындай болгону, изи эле калды да, сынып талкаланып кеткен жок. Даже могу стекло сынган жок да. Наркыга өтмөк турсунчу. Стеклонун түрлөрү бар, ошо жакшы стеклолор бар. Бул канчадан баалары? Мунун баалары 700 рубль. 1,5 миңден баспай атасыңбы негизи? Арзандатып калды. Кымбат негизи, ачыгы. Негизинен кымбат, 1,5 миңден, 2000ден бул стеклону басышат. Биз акция кылып, келсеңиздер, 600 рубльга биз дагы скидка кылып, биз басып беребиз дең. Жармаштырып беребиз. Молодец. Дайсондордун түрлөрү бар. Мына, баалары канча дейт? 6400 дейт, 6400 дейт. Мына ушундай дайсондар бар. Наушник, зарядниктин түрлөрү бар. Мына, зарядтер турат, чехолдор бар. Мына, ушундай болгону ушул, мекендештер. Дагы буюрса, көп нерселерди кошууга аракет кылып атабыз. Монча жер болсо дагы, бир кыйла тыйын тыпыр кетет экен. Колдон келишинче аракет кылып атабыз. Эми биз жаңы ачылганыбызга байланыштуу көп нерсе негизинен мындай жок, бирок аракет кылып атабыз. Эми кийинкисинде кандай телефондорду алып келсек болот, кандай телефон алат элеңиздер, кандай телефонуңуз жакшы деди, ошол боюнчадан комментарий жаза кетиңиздер. Анан келип бекер могу наушниктерге жетишип калыңыздар телефон алыпчы. Ишиңиздерге ийгилик! Группалар менен бөлүшүп, биздин Кыргызбай Ютуб каналына каттала кетиңиздер. Көрүшкөнчө, мекендештер, туугандар! Анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, сүйүн кирди чыкты деп.